Бүгүнкү күндө Токтогул суу сактагычында 12 млрд 676 миллион метр куб суу бар. Электр станциялар ишканасынын басмасөз кызматынын билдиргенине караганда, суу сактагычка агып кирген суунун көлөмү секундасына 148 метр кубту түссө, кайра 708 метр куб суу агып чыгууда. Ал эми өткөн жылы ушул күндө суу сактагычта 15,3 млрд метр куб суу болгон.